Өтө ырайымдуу жана мээримдүү Алланын ысымы менен баштайбыз. Ассалому алейкум, урматтуу бир туугандар. Үй бүлө куруш максатында ыймандуу жар издөө кызматыбызды айтып баштайбыз. Бойдокчулук бул ар бир адамга, аял эркекке, макулкаттардын баардыгына жарашпай турган, жакпай турган нерсе. Ансыз адам баласы бул дүйнөдөн жок болуп дагы кетиши ыктымал. Жараткан бир гана Аллах Тааламдын өзүнө гана жалгыздык жарашат. Аллах Таала эч нерсеге муктаж эмес. Мына өзүбүздүн ошол жарыбызды табууга, сиздерге жардам берип сооп табууга, бир гана сооп таап койбостон, өзүбүздү, өзгөлөрдү дагы, кичине болсо дагы, бир адам, эки адам болсо дагы, ошолорду бойдокчулуктан, күнөөдөн сакталып калышына бир себеп болуп кетели деген таризде, жакшы үмүт менен ушул видеолордо сүйлөп жатабыз, туугандар. Анда эмесе баштайлы. Жалал Абад областына караштуу Токтогул районунун тургуну, 40 жаштагы мырза өзүнө ыймандуу жар издейт. Мырзанын бою 1,72, салмагы 87 килограмм. Үй бүлөдө төрт бир туугандын кичүүсү, үй жайы бар. Үй бүлө курса, иншалла, Токтогулда, айылда эле жашайт. Билими орто, иштеген жумушу соода саттык менен эмгектенет. Бул мырза мурда үйлөнгөн, автокырсыктан улам бул мырза өзүнүн айымын жоготуп алган, өзүнүн жарын жоготуп алган жана балалуу болгон эмес. Бул мырзанын айымдарга койгон, жашына койгон жана жерлигине койгон талабы: 22 жаштан 38 жашка чейинки бою узун, көнөмдүү айымдар менен таанышууну жактырат жана жети областтын баардык айымдары менен тааныша берет. Бош убактысында топ ойноо менен өткөрөт, алектенет жана хоббиси күрөшүү. Мүнөзү шайыр, тамашакөй. Эгерде, урматтуу айымдар, бул мырза сиздердин көңүлүңүздөргө, жашыңыздарга туура келе турган болсо, балким, ушул номерге кайрыласыздар: 0706 31 35 36. Мурда көп жыл Россия жергесинде иштеп келген, мигрант болуп. Анда, айымдар, ушул номерге чала берсеңиздер болот: 0706 31 35 36. Андан кийинки Жалал Абад областына караштуу Сузак районунун тургуну, 31 жаштагы мырза өзүнө ыймандуу жар издейт. Мырза 2024-жылдын аягына чейин үйлөнсөм деген жакшы ой тилеги бар. Бул мырзанын бою 1,73, салмагы 85 килограмм. Кесиби айылда мал чарбачылык жана дыйканчылык менен жана устачылык менен алектенет. Учурда Россия жергесинде складда бригадир болуп иштейт. Үйлөнсө, айылда эле жашайт. Динге болгон көз карашы түз жана 4 ай даватка барып келген. Мүнөзү ачык сүйлөшүүнү, маектешүүнү жактырат, чечкиндүүлүктү, туруктуулукту жактырат. Үйдүн эң кичүүсү, үйдүн жоопкерчилиги бул мырзанын мойнунда. Ата энеси өзү болуп, чогуу үйдө жашашат, чогуу үйдө турушат. Айымдардан күткөн талабы: чечкиндүү, акыл эстүү, ыймандуу айымдар болсо, кайрылыңыздар. Айымдардын жаш курагына жана жерлигине койгон талабы: 22 жаштан 31 жашка чейинки жети областтын баардык айымдары менен тааныша алат. Эгерде бул мырза сизге туура келсе, сизди кызыктырса, анда ушул номерге, WhatsApp номерине кайрылсаңыздар болот: +7 932 683 75 61. Номерди кайталайм: +7 932 683 75 61. Ушул номерге ачык кайрылсаңыздар болот. Ал эми андан кийинки бул биз айым эжебиз. Жалал Абад областына караштуу Сузак районунун тургуну, 45 жаштагы айым өзүнө ыймандуу жар издейт. Бул айымдын жана чындыкты сүйлөгөндү жакшы көрөт. Учурда Москвада дүкөндө иштейт. Мырзалардын жаш курагына койгон талабы: 43 жаштан 50 жашка чейинки. Ал эми мырзалардын жерлигине койгон талабы: Ош жана Жалал Абад областтарынын мырзалары болсо дейт. Ал эми бул айым менен таанышууну кааласаңыздар, анда биздин WhatsApp номерге, 0708 04 05 00, ушул номерге өзүңүздөрдүн анкетаңыздарды жана фото, видеолоруңуздарды жөнөтсөңүздөр болот. Сиздерди терең урматтоо менен, Максат Бейшеев.